Жеңиш күнү келди мына жаркырап, жылуулугу күн шооланын чачырап, 75 жыл мааракесин майрамдап, жерге бизде жеңиш гимни жаңырат. Тоо томсоруп, көл боздоп, убайым жайын эл козгоп, узатып калган энени көзүнөн чайып, жел козгоп, атасы кеткен бирөөнүн айылына кайра келбеди, бешикте калган баласын бир жолу чиркин көрбөдү. Баласы кеткен бирөөнүн жадырап кайра келген жок, жайкалган аппак сакалдуу атасы уулун көргөн жок. Танк алдына тайманбастан барышты, эл жер үчүн душман менен атышты. Эч тайманбас биздин баатыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышты. Бул согушту көздөрүнө жаш ала чоң аталар бүгүнкүдөй эскерип, небере да таалим алып тарыхтан, майтарылбас андан калган эстелик. Ар жыл сайын ырын ырдап жеңиштин, улуу жеңиш баарыбызга дем берип. Баатырлар тынч жаткан элиме душман келип кол салды. СССРдин жеринде кандуу согуш башталды. Өз балдарын көз жаш менен өлүмгө узатышты ыйлап-сыздап энелер. Курман болду баатыр болду нечемдер, жашасын деп бизди ушул өмүргө. Кан согушка апалар да барышкан, өмүрлөрүн тобокелге салышкан, жолборс жүрөк жоокерлерин жаратаарын таанышкан. Танк алдында тайманбастан барышты, эл жер үчүн душман менен атышты. Эч тайманбас биздин баатыр аталар элибизге жеңиш менен кайтышты. Кош, Ала-Тоо, уулуң кетти майданга. Дүйнөнүн жүзүн өрт алып, кара жалын каптады, кыяндай жүрөк шыркырап, кызыл кандын акканы. Ушундай апат күндөрдө уяттан уят эмеспи уулуңдун үйдө жатканы? Айланар коркок болбо деп айткан нерсе менен ай чапчып суудай толкуган, артымда калкым турганда айрышкан күнүм жеңели. Бактап багып өстүргөн балаңдын сына өнөрүн, жеримдин бетин булгатпай жин угузган отурум. Суусунга балдай татыган, сууларың кетпес көңүлдөн, көйнөгүм чечип көпөлөк, кууганым кетпес көңүлдөн. Туткалуу кыргыз ак калпак, тууганым кетпес көңүлдөн. Аталык тоодо секирген булагың эстеп жүрөрмүн, таң менен шаңшып ышкырган убарың эстеп жүрөрмүн, аскадан аркар көтөргөн кырааның эстеп жүрөрмүн, чымчыктар сайрап отурган чынарың эстеп жүрөрмүн. Сел алса кетпес эсимден, селкилер менен капкырып, селкинчек кеткен күндөрүм. Байлыгы суудай ташыган, бактыга баткан жеримсиң. Текетиң болуп жаш жаным, сен үчүн каным төгүлсүн. Балбылдап сары жылдыздай, майданда уулуң көрүнсүн. Курманы болсом мейличи, курдаштар сүрчү өмүрдүн. Ар күнү бою бир жашкен, жан-жаныбыз бирлешкен, жаным менен коштошом. Бактылаш курбу замандаш, баары менен коштошом. Дүйнөдөн каргап жоготкон душмандын жолун тоспосом. Улуу жеңиш унутулбайт эч качан, таазим кылып даңктап турат заманам. Көзү өтүп кетсе дагы аталардын урпагы бар калеминде баалаган. Менин каарман чоң атам, чоң атамдын атасы Төлөнгүт. Сыдык Асанбек. Улуу Ата Мекендик согуштун башынан аягынача катышкан эр жүрөк артиллерист болгон чоң атам эки жолу жарадар болуп, эки жолу айыгып, согушка кириптир. Чоң атамдын эскерүүсүндө, биринчи жолу жарадар болгондо атам жадыруучу минанын осколкасы оң капталына тийип, өпкөнүн учун илип кетиптир. Ошол убакта жарадарларды, өлгөндөрдү чогулткан солдаттар «Бул жашабайт, он не жилец» деп карабай бараткан эне атайым орус келини болбой алып келип, дарылап, айыктырып, согушка киргизиптир. Кайрадан согушка кирип, Экинчи Украиналык фронтунда согушта жүрүшүп, чоң атамдын башына ок тийип, башында ок ошол бойдон калып калыптыр. Чоң атам өлөр өлгөнчө башындагы окту ала кетиптир. Чоң атам согуштан кийин дагы көп жолу элге кызмат кылыптыр. Айылда жылкы фермасы, уй фермасы болуптур. Элди жетектеп, жыл кызматчы болуп, компартия мүчөсү болгон. Чоң атам акыркы жолу 1981-жылы Ленинград шаарын бошотуудагы эрдиги үчүн жеңил ВАЗ 2103 автомашина менен сыйланыптыр. Биз жыл сайын 9-майда чоң атамдын эстелигине барып, гүл коюп, эстеликтин тегерегин жана ичин тазалап, куран окуп, кой союп, кан чыгарып турабыз. Мен өз чоң атам менен.